Бирок бүгүнкү күндө Ички иштер министрлиги 5 апрелден бери күндөп түндөп ыкчам кызматкерлер дагы, тергөө кызматы дагы, атайын ыкчам топтор дагы Кыргызстандын бүт булуң бурчтарында ушул кылмышка шектүү болгон, ушул кылмышка тиешеси бар балдардын үстүнөн, атуулдардын үстүнөн иштерди жүргүзүп жатат. Мен сөз берем, бардык кылмышкерлер мыйзам чегинде жазасын тартат. Ата катары менин дагы ауыргам кайышып турат. Баарыбызда кыз бар, баарыбызда карындаш бар. Ала качуу мен үчүн бул, адамды урдоо мен үчүн бул өтө оор кылмыш деп эсептейм. Мыйзамда да ошондой көрсөтүлгөн. Ошондуктан урматтуу журналисттер, мына бүгүн сиздер менен биз ушул фактыны ине жибине чейин чечмелеп, сиздер берген суроолорго туура так мыйзам чегинде жооп берүүгө биз бүгүн даярбыз. Сурооңуздар болсо бере бериңиздер. Сабырбеков Чобылбек поликлиник коллегиясы. Жалпыңыздарга суроо, биринчиден, кызды алып жатканда эки машина бар болчу, анын гос номерлери, машина маркалары видеокамераларга түшкөн. Эмне үчүн ошол аркылуу милиция ыкчам түрдө алардын артынан издөө салган жок? Экинчи маселе, соучастниктер бүгүнкү күндө издерилби, канчасы табылды, анан кандай иштер жүргүзүлүп жатат милиция тарабынан? Мен урматтуу журналисттер, ушул жакта оң жагымда Бишкек шаардык башкы башкармалыгынын, Ички иштер башкы башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын начальниги, милициянын полковниги Айтпаев Уланбек Кубанычбекович отурат. Ушул жигит 3 күндөн бери ушул иликтөө иштерин жүргүзүп аткан жетекчи катары жооп беришин туура көрсөңүздөр. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Здравствуйте, уважаемые журналисты, представители средств массовой информации. Хочу вам хронологично рассказать. Хорошо. Пишите на русском. Значит, хочу вам хронологично рассказать вам события. Факту, значит, 5 апреля текущего года в службу 102 в 07 часов 30 минут поступило сообщение по факту похищения девушки на пересечении улицы Тынстанова и Медерова города Бишкек. Значит, данный факт сразу был зарегистрирован, данное сообщение было зарегистрировано в журнал учета информации УВД Первомайского района, после чего на место происшествия выехала незамедлительно следственно-оперативная группа. По приезду на место происшествия была установлена девушка-очевидец, которая сообщила непосредственно в милицию по телефону 102, которая пояснила, что на ее глазах трое неизвестных лиц посадили девушку в автомашину красного цвета и увезли в неизвестном направлении. Значит. В ходе проведения оперативно-следственных мероприятий, значит, по месту совершения преступления были изучены камеры видеонаблюдения в ближайших кафе и так далее, камеры наблюдения безопасного города, в ходе чего было установлены номерные знаки данного автотранспортного средства. Сразу же после этого даны ориентировки по всем подразделениям органов внутренних дел областей и города Бишкек. Значит, ориентировки были разосланы, созданы оперативные поисковые группы, которые были направлены. В ходе изучения, значит, так детально объясню, в ходе изучения камер безопасного города мы отследили маршрут данных автотранспортных средств, которые передвигались в западном направлении города Бишкек. Значит, мы уже сделали выводы, что она выдвигается в южную сторону. Сразу же направили несколько оперативных групп на проческу, значит,
новостройки города Бишкек, которые находятся в западном направлении. Далее, значит, выставили пост на пост Сосновку и в Джаильский район начали отрабатывать. Значит, что нам немного времени, значит, заняло, значит, мы установили владельцев данных автомашин. Значит, основная автомашина, вот эта Honda Civic красного цвета, она была зарегистрирована на гражданина, жителя Джаильского района, Чуйской области. Значит, пока мы его нашли, он нам пояснил, что данный автомобиль он с февраля месяца, значит, дает в аренду, никаких доверенностей он не выдавал. Эти доверенности у нас, как вам известно, они нигде у нас не регистрируются, и это у нас заняло определенное количество времени, чтобы установить, кто передвигается на данном автомобиле. После того, как этот автомобиль, Honda Civic, был зарегистрирован на западном выезде города Бишкек, больше она в эти дни нигде не фиксировалась, значит, камерами. Данный гражданин пояснил, что с февраля месяца он ее, значит, сдает в аренду определенному гражданину 90-го года рождения, КД, инициал у него. У нас заняло время, потом мы нашли этого гражданина, который пояснил, что данным автомобилем управляет его брат, который тоже погиб, Тенисбаев Замирбек, управляет его брат. Установили его номер телефона и продолжили дальнейшее оперативно-поисковые мероприятия. Значит, нами были вот эти группы направлены, значит, по территории Чуйской области, это верхняя зона, микрорайоны, начали отрабатывать гостиницы. На данные телефонные номера, значит, мы по месту происшествия, когда мы приехали, мы еще не знали, кто такая потерпевшая, потому что очевидец сообщила, она просто нам сообщила то, что девушку туда задержали и машину похитили в машине. Мы не знали, кто такая потерпевшая, мы ее не устанавливали, не знали. Потом далее, когда потерпевшая обратилась, мать потерпевшая обратилась где-то между 12 и 13 часами, значит, в УВД Первомайского района, и тогда мы выяснили, что похитили именно Айзаду, да? Выяснили ее сотовые телефоны, потом по этой машине выяснили телефоны, значит, подозреваемого, начали прозванивать, они временами включались, выключались, у Айзады телефон вообще был отключен. Оперативники прозванивали эти телефоны, дальше мы технические свои мероприятия проводили. Потом где-то примерно в 16:10 часов 5 числа на телефон подозреваемого Замирбека, погибшего, дозвонились оперативники, с ними провели беседу на уговоры о том, что мы там договорились уже с родителями невесты. На уговор он не поддался, телефон сразу же отключил. Далее мы продолжали поиски, было задействовано огромное количество личного состава, продолжали поиски, значит, параллельно продолжали поиски второй автомашины. Она также, мы установили то, что она была оформлена на одного человека, которая также сдавала в такси. Оба эти водители обеих этих машин, они, получается, нигде не жили. У них не было адреса места проживания, они жили в машине и таксовали. Они по городу таксовали. Потом, значит, примерно в 19:00 часов гудки пошли на телефон Айзады. Мы сообщили об этом матери, чтобы она не испугалась. Мать дозвонилась, до нее она наш телефон не подняла. Мать дозвонилась, мама переговорила с ней. Она сказала: мама, не переживайте, я скоро приеду домой, я с ним сам разберусь. Далее наши сотрудники оперативные тоже дозвонились до этой девчонки, до Айзады дозвонились. До Айзады дозвонились, она сказала: вы не лезьте, это наши отношения, я сама разберусь. И далее выключила свой абонентский телефон. После чего мы начали проводить дальнейшие оперативные мероприятия. Ночью мать сообщила, мама сообщила, что она до сих пор домой не вернулась. И мы дальше продолжили работать по этим по телефонам, мероприятиям, по розыску. Азкырын айтып қойдым, да? Сіздер азыр мен атымаймын, мен блок медиадамын. Сіз азыр айттыңыз, қыздың аты есіменен сөйлештік, анан айдоочуга чалдык. Қыздың аты есіменен эмне жөнүндө сүйлөштүңөр? Кыз айдоочуга эмне деп айттыңар? Эмне деп сүйлөштүңөр? Айдоочуга чалганда биз деген мындай суроо койдук. Силер каякта жүрөсүңөр, келбейсиңер, эмне болду деп туруп милицияга чакырдык аларды. Анткени телефонду эртеден бери кечке чейин чалып атканда ал өчүк болчу. Анан бир убакытта саат 16:00 чамаларында биз чалып туруп, ал телефонду көтөрдү. Көтөргөндөн кийин биз суроо бердик, каяктасың, келгиле, биз милициядан болобуз деп туруп конкретно айттык. Айтып туруп, ал не поддался разговору. Ал бизге түшүндүрүп берди.
Мен бул кыз менен 4 айдан бери сүйлөшөм. Биз үйлөнөлү деп атканбыз. Бизге тийишпей эле деп туруп телефонду өчүрүп салды. Андан кийин уже 3 сааттан кийин биз Айзадага, маркум Айзадага номер чалганда телефон иштеп баштады. Иштеп баштагандан кийин биз апасын айттык. Биздин номерди албай койду. Апасы чалгандан кийин ал телефонду көтөрүп, апасына айтты: "Мен түн ичинде үйгө келем. Пижатик берди. Мен азыр Замир менен өзүм чечишип алам, анан үйгө келем" деп түшүндүрүп айтты да. Андан кийин биздин опер кызматкерлер чалып, кыз менен сүйлөштү. Ал да бизге ошондой эле апасына айткан сөздү бизге кайталап айтып берди. Сіздерге кыз чалып атканда, айдоочу чалып аткандардын биолокациясын чалуу техникалык мүмкүнчүлүгү бар да, ошол кезде эмнеге барып анан Ал кезде биз деген фиксация кылганбыз. Локациясын фиксация кылганбыз. Ошол жактардын баарын проческа кылып карап чыкканбыз. Аяктын баарын полностью бүт өйдө жактын баарын группалар барып туруп, изилдөө кылып туруп карап чыгышкан. техникалык мүмкүнчүлүк бар Мен бар. Бирок азыр деген мындай да, азыр силерге деген бул техникалык мүмкүнчүлүктөрдү мындай детально түшүндүрүп бере албайм. Анткени сиз аны сиз да түшүнбөйсүңөр. Мен түшүнгөндө мага дейм. Местный малчылар чалып. Жок, геолокация менен издедик. Бирок техникалык мүмкүнчүлүктөр ар кандай болуп калат да. Перекидывать этип, туура эмес көргөзүп калат. Ошондой моменттер бар да. Анан дагы мындай кичине загвоздкалар болуп калды. Азыр дагы түшүндүрүп берейин. Бизде азыр деген билесиз, соттун санкциясы керек мыйзамдар боюнча. Санкциясынан кийин бүт ошол техникалык моменттерди алышакта бул деген убакыт өтөт. Биринчиден. Экинчиден биз аны алгандан кийин жанагы подельниктерин устанавливать этиш үчүн башка телефондорду да көтөрдүк да. Бул телефондорду баарын деген сим карталарды Ош базарынан саткан, бир сотовый оператор саткан. Ал башка кишилердин атына зарегистрирован болуп калганда, ошол бизге деген убакыт неметип калды да, тоже берилип калды. Анткени бүт телефондордун баары өчүк болчу. Күйүп туруп бизге определенный время керек да. Күйүп турганда определенный времяда биз анын деген локациясын жакшылап текшере алабыз. Камера эмне үчүн Бишкекте керек алчы, анткени Жок, мен азыр сизге, мен сизге айтып ушул үчүн керек да туурабы? Мен түшүндүм сиздин сурооңузду. Мен эң башында орусча айтып кеттим. Биз бул камералардын баарын, безопасный городдун баары менен маршруттун мы изилдеп чыктык маршруту bizde бар болчу. Бул маршрут боюнча бул машина батышты көздөй Бишкектен чыгып кеткен. Акыркы камера ак өргө бар го, жаңы коңуш ак өргөдөн акыркы жол чыгып кетип атат. Андан ары жок. Анан ошон үчүн биз ошону безопасный город менен отслеживать этип атып, барып туруп Сосновский постко чейин бардык. Сосновский посттун камераларын көтөрсөк, аяктан өткөн жок. Тугашы көздөй ал машина өткөн жок. Ошондуктан биз бияктан да группалар Чүй өрөндө, Бишкек шаарында группалар иштеп атканда, гостиницаларды карап, тияктарды карап, анткени деген локациялар 12-микрорайон биякта туруп көрсөтүп атканда, ана перекидывала да, технический момент, я сейчас не могу вам объяснить словами. Аны көрсөтүп түшүндүрүп бериш керек. Жаңа сал келем акметтин маалыматына келгенде, сиз айттыңыз го, Сосновкага чейин шаарды камера менен карадык, отслеживать этип депчи. Сосновкага чейин эмес, ак өргөгө чейин. Макул, ак өргөгө чейин. А камера ошол жакта эле. Эмне үчүн Алматинка менен бияк жок бул камера? Эмне үчүн ал жерде? Жок, бар. Мен дагы сиздерге түшүндүрүп берейин. Биз безопасный городко деген, коопсуздук шаарга деген маалыматты бергенде, машиненин мамлекеттик номерин бергенде, ал бизге көрсөтүп берет. Бул машина каяктан өткөн депчи. Ошону мен түшүндүрүп атпайм. Саат 7:28-де покушение болуп атат, эртең мененки. Бул 7:37-де ак өргөдөн камерадан чыгып кетип атат. Бүттү. Горький, Белинскийден илинип атат камерага. Ошонун арты менен барып туруп, ошол жактан чыгып кетип атат. Ошондуктан биз деген барып туруп, Минтранстын камераларын текшерген үчүн биз Сосновкага барып туруп, ошол жактан текшерип, убедились да, что бул машина тияка чыккан жок, ошол жака. Анан бияктан издеп туруп, уже полный силы өйдө жака. Масалиева, Алматинский көчөсүндө камера турат. Эмне үчүн ал иштебейт? Аны мен камера байкашы керек эле го. Жок, Масалиева Чолпонский жак менен барган жок. Мен сизге дагы бир жок. Азыр мен түшүндүм. Бул
ак өргө жактан кетип атпайбы? Ак өргө жактан и дальше теряется. Ал аяктан өйдө жактан да выезд бар да, жанакы жал, село жал, жанакы мороктор менен да кирип кетсе болот да акча. Ошол жакка кирип кетсе болот. Анткени деген локациясы деген биринчи Таштөбө деп көрсөткөн. Таштөбө. А Таштөбө менен Арашан жакын да ошону көрсөтө берет. Там охват аябай чоң. Почему вовремя не была запрошена пеленгация в суде, да, условно? Не были базовые станции, не были пробиты базовые станции. То есть это, насколько я понимаю, это не так много времени, во-первых. Сейчас я вам... Это, во-первых, да. Во-вторых, у меня вопрос к начальнику ГУВД, да. Вы только что извинились, вы сказали, что этот вопиющий факт, да, то есть вас как отца там и офицера возмущает. Да вы в отставку не собираетесь? По первому вопросу. Пусть он ответит, да? Да, разрешите ответить по первому вопросу. Можно немного повторить? Да. Я сейчас вам скажу, да, мы берем... Я понял, дайте мне слово. Мы зарегистрировали данный факт в журнал учета информации. Я выше сказал, зарегистрировали его в журнал учета информации УВД Первомайского района в 7:30 часов утра. Мы не знали, кто потерпевший, кто поехал на этой машине. Далее, в 13:28 мы регистрируем в единый реестр преступлений и проступков заявление мамы погибшей. Заявление мамы погибшей в 3:38 мы регистрируем, ее опрашиваем, и в ходе опроса мы устанавливаем телефон Айзада. Это в 3:38 мы устанавливаем телефон Айзада. Получение санкции занимает определенное время. Получается, мы установили телефон, следователь набивает определенные материалы, несут в прокуратуру, там согласовываем, идем в суд. Это тоже занимает очень много времени. Там быстро так это не получится. Это сейчас вот по законам, вот так, да, по уголовному процессуальному кодексу. Мы не можем, сотовая компания ни одна нам не даст без санкций. Сотовая компания нам ни одна не даст без санкций. Мы это уже потом, как санкции получили, мы потом выясняем базовые станции, понимаете? Конечно, мы бы сразу бы нашли, но мы все равно, мы прозванивали по этим телефонам, они были отключены. Хорошо, да. после того, как вы смотрите, в 19:00, да, вы сказали, да. последний звонок был совершен. Почему Да. после этого или до этого времени вы не пошли там, побежали в ту же прокуратуру? Почему? Нет, мы побежали, они все там были. Сотовые операторы работают, вы знаете, это частная структура, гражданская, она работает до буквально 19:00, там, 18:30. Мы физически это не успеваем. Вот в 13:38 регистрируется заявление в ЕРПП, следователь заполняет определенные бумаги, это тоже время. Оттуда едет в прокуратуру, с прокуратуры едет в суд, и вот эта бюрократия занимает определенное количество времени. То есть, получается, да. по вашим словам, сейчас, грубо говоря, в таких случаях несчастных, да, и трагических, виновата, по сути, бюрократия. Получается так? Мы долго берем санкции на распечатку телефонных переговоров. Да, это не так просто, потому что мы можем же на каждого брать, каждого там распечатки брать. Это же частная жизнь, это же тоже надо проверять. Если каждому будем давать, вот, например, у любого из нас безопасность тоже, это же, да, кто-то давать. Ошол активисттерди, дагы бир блогерлерди кармаганы барганда силер заматта эле жетип барып, автоматтар менен жетип барып кармайсыңар, тинтийсиңер. Эмне үчүн бул жерде адамды балакай жуу ушундай оор кылмышка келгенде силер бездействовать этип каласыздар? Жок, биз деген. Жок, бул деген суроо мындай эмес. Бул 2-3 саат болот. Жок, аналогия эмес. 2-3 саатта биз кантип алабыз? Ошону биз ала албайбыз, 2-3 саатта кечиресиз, биз бирок ала албайбыз. Андай факторду мен билбейм. Один момент, можно, да, вот, перебивать друг друга, уважаемые журналисты. В части блогеров, да, я могу пояснить, в этом я компетентен, то, что мы все знаем, как журналисты пользуются соцсетями. Блогеры – это все публичные люди. Они не преступники на тот момент были, когда... И они освещают свою деятельность, и каждый из нас практически знает его лицо, и он не скрывается. А злоумышленник, совершивший преступление, всегда пытается скрыть свои следы. Вот здесь вот немного разницы, чтобы мы понимали, между открытыми публичными людьми и злоумышленниками, которые совершают преступления и после чего заметают свои следы. Вот, немного разницы. В настоящее время, значит, идет вскрытие судмедэксперта. Предварительно сонная артерия перерезана. Он сам себе предварительно воткнул нож. Да. Потому что при осмотре места происшествия машина была закрыта изнутри.
Судмет экспертиза болобу? Болот атат. Азыр болот атат, азыркы моментте болот. Уважаемые коллеги, по два вопроса давайте будем уважать друг друга немного. Кто задал два вопроса, уважайте права других тоже своих коллег. Хорошо? Да? Вот, я вижу тоже антипресс. Кто стоит, просит. Задавайте вопрос. Да, сейчас, извините, пожалуйста, да. Просто вот я говорю, Урматтуу журналисттер, урматтуу уважаемые журналисты, на сегодняшний день служба внутренних расследований, башкача айтканда ички иштер министрлигинин ичкиликтөө кызматы тарабынан текшерүүлөр жүрүп атат. Ошонун текшерүүнүн жыйынтыгы менен чаралар көрүлөт. Мен азыр бул кылмышты ачышым керек, урматтуу журналисттер. Аягына чейин чыгып, бүгүнкү күндөгү биздин шектүү адамдардын баардыгын кармап, кылмышты аягына чейин чыгарышым керек. Менин милдетим ошондой. вот я... Можете рассказать вкратце о личности похитителя? Кто он, чем он занимался, был ли ранее он женат? Судим, может быть? Хорошо. По личности потерпевшего я так, значит, скажу. Мы личность потерпевшего. Хорошо. Тише, пожалуйста. По личности потерпевшего, значит, Кыргызстанда айтып кетем азыр. По личности потерпевшего, значит, я скажу так. Личность потерпевшего мы потом уже изучили, когда мы установили. Он ранее, это со слов его брата, судим в Российской Федерации за разбойное нападение. За разбойное нападение, это со слов только, да? Ранее якобы он был женат на гражданке, не нашей гражданке, и у него имеется двое детей. Это тоже со слов, это все проверяется, потому что международные запросы, все будет отправляться, это проверяется. По личности мы еще дальше, когда запросы придут, мы дадим. Кылмышкер Замирбектин, Теңизбаев Замирбектин подозреваемый шектүү адамдын өздүгү боюнча түшүндүрүп кетем. Бул адам өзү деген Россия Федерациясынан 2017 Орусия Федерациясынан 2017 жылы Кыргызстанга келген. Мурун инисинин сөзү боюнча бул кылмыш менен соттолуп Орусияда 6,5 жыл отуруп чыккан. 6,5 жыл ушундай отуруп чыккан. Мурун үй бүлөсү бар болчу. Үй бүлөсү бар болчу, 2 баласы бар деп бизге маалымат берилген. Бирок бул маалымат азыркы учурда биздин коллегалардын немесинен башка мамлекеттин коллегалары менен азыр байланышып туруп бул маалымат текшерилип жатат. Бул 2017 жылы Кыргызстанга келип туруп таксовать этип жүрдү. Биринчи квартираларды снимать этип жүрдү, ушинтип жүрүп туруп, акыркы уже 2-3 айдан бери бул машинанын ичинде жашап таксовать этип жүргөн. Машинеде уктап, машинеде жумушка барып ушундай. Второй вопрос. Нет, да? Репортер Кельжи, извините, репортер Кельжи Бедарахматов. Первый вопрос. Близкие говорят, что когда обращались в Первомайское РОВД, им сообщили милиционеры, что все силы брошены на поиски уголовника, который сбежал из больницы, и то, что они заняты охраной УИК, что им некогда искать Азады. Второй вопрос начальнику ГУВД Бишкека. Скажите, насколько безопасно жить в Бишкеке по 10-бальной шкале? Спасибо. Уважаемые журналисты, да, действительно, у нас определенные силы на сегодняшний день, значит, осуществляет охрану бюллетеней, находится 228 УИКах, значит, там до вчерашнего дня находились АСУ, значит, круглосуточно вели охрану. Это около 500 сотрудников ГУВД города Бишкек. Помимо этого, мы с 5 числа попросили, значит, помощь с МВД. Около 500 человек на сегодняшний день несут службу по городу Бишкек, чтобы город не чтобы открытым не остался. Значит, патрулирует в общественных местах, вокруг домах, значит, в больших улицах, парках, скверах, в общем, одним словом, в общественных местах. А то, что, значит, силы были задействованы по, значит, установлению, там, раскрытию другое преступление, это определенные лица. Вы не забывайте, уважаемые коллеги, это, значит, похищение человека, был Казалагачу, в Уголовном кодексе 175 статья относится к тяжким преступлениям. Поэтому мы в первую очередь всегда, значит, уделяем время на особо тяжкие резонансные преступления. То есть все силы, свободные силы, помимо этого центрального аппарата, полностью, начиная с меня,
значит, были брошены по установлению местонахождения и значит, их сообщников, то есть вот по видеокамеру, по видео вы видели, да, тех пособников или там соучастников этого преступления, все силы были брошены. То есть мы уже 3 дня дома не ночуем. Мы только успеваем на полчаса съездить, переодеться, побриться, помыться и все. Остальные дни вот круглосуточно. Мы с 5 числа в связи с выборами несли службу, значит, это, как говорится, в усиленном варианте, понимаете, да? Второй вопрос. Насколько безопасно жить в Бишкеке? Второй вопрос. Уважаемые коллеги, вы прекрасно понимаете, что столица нашей республики это Бишкек. В Бишкеке проживает более 1 200 000 населения. Каждый день, значит, заезжает и выезжает около 300 000 населения с разных регионов нашей республики. Помимо этого еще приезжают наши иностранцы. Мы всячески стараемся значит, обеспечить безопасность дорожного движения, безопасность в общественных местах, безопасность граждан проживающих, а также гостей. Все силы, одним словом, по сравнению с другими регионами, город Бишкек почти что работает круглосуточно. Бирок машина күч тарабынан эмес, бир койчу тарабынан табылды да, ошондо президенттин коопсуздугу да карабай алганды кечээ. Жоқ, сіздер мындай түшүнсөңүздөр, жана биздин криминалдык милиция кызматынын начальниги айтып кетпеди, Ак Ордодон барып жоголуп атат деп. Ак Ордодон барып камера фиксация кылгандан ал биз ойлогонбуз бир направленияси Орский направление кетти депчи. Ошон үчүн Сосновканы барып текшерип атпайбыз, постучу. Ошол направлениеде бүт Чүйдүн региону бир направление ошол жактан жок болуп аткандан кийин возможно кайрылып алып туруп, бул көл тарапка кетти деген ой болду. Себеби дегенде кыздын ата теги балыкчыдан болот. Ал тарапка группалар кеткен да. Анан бул ошол жактан тоо жакка чыгып туруп, именно камералар жок жак менен барып туруп, жанагы эме Чокморов айылынан барганда, тиги Арашандын эме Чокморов айылынан өтүп Арашандын аркасынан ылдый түшүп туруп, жанагындай асфальттан чыгып барып туруп, анан дагы солго бурулуп, анан дагы солго бурулуп келип, айдоо жерге оң жактагы 2 дөңгөлөгү менен трактор айдап кеткен жерге тыгылып калып атат. Ал жерден тиягынан да, биягынан да 4 жагынан тең жанагындай чычыр канактар менен тосулуп, айдоо жерде көрүнбөйт экен. Балдар проческаны бир нече саат жасашкан ошол жакта. Сиздер айткан суроолор боюнча жанагы эменин телефондун антеннасы тиги таш дөбөдөн чыгып атпайбы? Ошонун негизинде жасашкан. Именно поля эмес, алар айылдын иштерин, гараждарды, элдердин населенный пункттарга кирип алды эми булар экөө сүйлөшүп жүргөн болсо, булар 4 ай, 4,5 айдан бери экөө сүйлөшүп, бири-бирине үйлөнөбүз деп жүргөн. Жана кыздын айтуусу боюнча дагы, апасынын айтуусундагы боюнча дагы апасы каршы чыккан да. Ошон үчүн булар өздөрү тиги силер байкасаңар, булар бу жерден чогуу алып качкандан кийин тиги 47-чи колониянын жанына барганда, жанагы машинага отурган, кыздын жанында отурган бала түшүп калып, алар такси менен кайра кетип калып атышат, жанагы Honda Fit менен. Кое турсаңыз мен айтып берейин. Кое турсаңыз мен айтып берейин. Кандай ойлойсуңар силер, эгер ошол жакта өлүм болуп атса, бир эмес 2 өлүм ушундай мыкачылык менен өлтүрүлүп атса да, именно ошо Арашанда, Чүйдө, Токулукта ушундай болот. Эми, урматтуу журналисттер, биз мүмкүн болгон күчтөр менен бүгүнкү күндө шаардын жашоочуларынын, шаардын меймандарынын, шаардын коноктордун жашоосун колдон келишинче күнү-түн иштеп беребиз. Мен ушул сөздү айта алам. Разрешите процессуальную часть, выступить в части процессуальной части, начальник следствия, уважаемые журналисты. В первый же день было... громкоговоритель. В первый же день была создана следственная оперативная группа, были подключены следователи Центрального аппарата ГУВД Бишкек и районные первомайские следователи. Максимально вот задавались, коллега вот Улан Кубанычбеков сейчас сказал, действительно процедура определенное время занимает, получение санкций разрешения выемок, распечаток, прослушки, фиксации по местоположению абонентов. Вот эти все процедуры были максимально оперативно сделаны, как никогда на этот раз. Потому что было сразу видно, что по видео в первый же день было изъято путем производства выемки из кафе «Фаризат». И я хотел бы сказать, когда обнаружилась автомашина на поле, действительно осмотром было установлено, что автомашина находилась в удаленности, там даже дороги не было. Автомашина проехала определенную часть
по краю спаханного поля. И когда там за лесопосадкой на протяжении от центральной дороги, где куда проезд от Абиит, порядка 1,5-2 километров вниз была дорога. И после того, как там выехала следственно-оперативная группа, на месте было обнаружено, что машина правым колесом застряла, в тот день был дождь, как вы все прекрасно знаете, да? Застряла на краю спаханного поля и так и осталась. Там обнаружены были следы одного человека. Были, скорее всего, по нашим предположениям, были предприняты попытки для того, чтобы выехать. Ветки постелил он и пытался выехать оттуда, но не смог. При обнаружении все двери были закрыты, багажник автомашины был закрыт изнутри, ключи автомашины были в замке от скважины зажигания, и автомашина была в выключенном состоянии. Кроме того, при осмотре трупов было обнаружено, что оба телефона находились при них. С телефона девушки была снята сим-карта была, она была помещена между чехлом и корпусом телефона. Кроме того, сам телефон подозреваемого Теңизбаева тоже был в выключенном состоянии. Также на сиденье был обнаружен канцелярский нож, скорее всего не канцелярский нож, а обойный нож, строительный нож с острым лезвием, путем которого, с использованием которого он сделал себе 3 пореза. Один из них оказался глубоким, левой рукой, скорее всего, был осуществлен порез, сонную артерию задето было и большая кровопотеря была. Девушка была, скорее всего, по предположению, по заключению экспертизы, вот сегодня вопрос был, выйдет заключение, мы сегодня ждем предварительное заключение судмедэкспертизы. Механическая асфиксия, она была задушена футболкой того же подозреваемого Теңизбаева. В багажнике автомашины были обнаружены, одежда была обнаружена шашка такси, в сумке были его личные вещи, там сменное белье, футболки были и так далее. Такая небольшая сумка, да, вот скорее всего по нашим предположениям футболку он оттуда достал. Сам был одет в такую футболку типа поло, темного цвета, и находились оба трупа на заднем пассажирском сиденье. Все окна автомашины затонированы, кроме передних, боковых. Задние окна затонированы, и сдалека обнаружить или увидеть, что там кто-то находился или присутствие человека невозможно, только нужно подойти вплотную к машине, с лобового стекла видно, да, что там находятся люди. Вот поэтому первые 2 дня пастух, он не дал этому особого предназначения и подумал, что машина застряла и никуда не сообщал. А в части того, что были вот эти произведены все следственные действия, своевременность, это действительно. На сегодняшний день у нас очень большие проблемы, вот не только с принятием новых законов, это надо сказать открыто, мы определенную оперативность в производстве получения санкций, специальных следственных действий, оперативных мероприятий, определенную оперативность мы потеряли. В первую очередь здесь хотел бы отметить, когда мы осуществляли поиск по автомашине, почему? Потому что пришлось, как Улан Шпек сказал, устанавливать настоящих владельцев, на кого были оформлены эти автомашины по номерам. Вот, оказалось, что эти люди просто путем взятия расписок отдали в аренду этим лицам, которые вот до сегодняшнего дня были обнаружены. Они в свое время у них не было постоянного места жительства, жили в автомашинах. Это, оказывается, многие сейчас вот таксисты днем и ночью таксуют и занимаются частным извозом. Вот раньше при передаче автомашины, при переоформлении всегда мы выписывали доверенность. Эта доверенность регистрировалась в ГУБДД, и тот человек, который принимает эту автомашину, он фиксировался, и был там специальный реестр, согласно которому можно было быстро в течение часа можно определить, кто на самом деле на сегодняшний день управляет этой автомашиной. Потом по продажам сим-карт. Также было при получении санкций взяты распечатки на телефоны обоих погибших и подозреваемых, и жертвы. Вот. Один был Сошки и второй Мегаком.
оказалось при проверке, что по идее, по порядку они должны быть оформлены. То есть человек приходит, оставляет копию паспорта, составляется договор, и он забирает сим-карту. Вот в последнее время очень распространено в компаниях сотовых операторов, они поручают этот вопрос своим дилерам. Дилеры раздают эти сотовые, эти сим-карты в торговые точки и полностью полагается на них. На самом деле в торговых точках никто не берет эти копии паспортов, формально якобы записывает, кто там что, но на самом деле никакой дальнейший след лица, который приобретает эти сим-карты, не остается. Это тоже очень большую сложность представляет для следственных органов. И вот я хотел бы тоже отметить, что на сегодняшний день уголовное дело принято в производство центрального аппарата. Еще вчера ГУВД города Бишкек подключены самые опытные следователи центрального аппарата. На сегодняшний день созданы 2-3 оперативные группы. Все работают по своим направлениям. И вчера буквально был задержан таксист, которому было уведомлено о подозрении в соответствии с 175 статьей похищение лица с целью вступления в брак. Вот. Как сказал Бахыт Аманович, эта статья, первая часть, она была 2 года назад ужесточена, и санкция по данной статье 7,5 лет, по второй части до 10 лет. И вчера было произведено задержание, процессуальное задержание в соответствии со статьей 98 УПК, вот именно вот этого таксиста, который является, по сути, соучастником данного преступления. Вот по таксисту тоже самая аналогичная ситуация оказалась. По таксисту мы по второй автомашине таким же образом, когда устанавливали его местонахождение, его личность, опять же, также автомашина была взята в аренду через третье лицо. То есть хозяин этой автомашины проживал в районе рынка Худайберген, пока его установили. Вот, у него тоже никаких сведений о лице, который эту автомашину взял. Единственная расписка Сварыкан. И после чего пришлось устанавливать, где-то определенное время заняло. Но хочу сказать, что таксист уже оперативниками был задержан и доставлен еще вчера, до обнаружения автомашины с трупами был задержан. С ним проводились первоначальные следственные действия. И после уже через 3 часа поступило сообщение, что от Аламединского РОВД, что была обнаружена автомашина с трупами. Уважаемые журналисты, дайте коллегам тоже задать вопросы. Не Считаете ли вы это фемицидом? Кыргызча жооп берип коем, кыскасы. Пожалуйста, свои микрофоны. Сейчас это отвечу. Да, ваше имущество просто имеется в виду, не так мы что-то сделаем. Урматтуу маалымат каражаттар. Будьте вежливы, пожалуйста. Урматтуу журналисттер, биринчиден кылмыш катталган күнүнөн баштап 1-Май районунун РОВД ичинен жана борбордук ГУВД Бишкектин борбордук тергөө аппараты менен чогуу биргикте тергөө тобу түзүлгөн. Тергөө тобу жана оперативниктер, опытный тергөөчүлөр кошулган. Тергөө башталганда эле жана айтылган вопростор боюнча туура айтылды. Санкциялардын баарын алуу үчүн атайын тергөөчүлөр бөлүнгөн. Алар сразу сотко кетишти. Ошо санкцияларын алганга кээ бир эки тергөөчүбүз допростор менен алектенип калышкан ошол маалда. В общем, только Первомайский РОВД 5 тергөөчүбүз иштеди 1-күндөн баштап.
жана камера безопасный городтор боюнча иштеп атышты, выезд кылышты. Бир тергөөчүбүз Сосновкага да чыгып кетти, следственно оперативный группа менен чогуу. Ошол тергөө ыкчам амалдары баары убакыт боюнча уюштурулган болчу. Жана айтып кеткем келет, жана автомашина табылганда эки маркум ошол автомашина табылганда ал жерден автомашинанын арткы сидениясында табылган болчу. Жана Теңизбаев деген эмне менен табылган болчу, мойнуна кесилген жаракаттар менен, анын жанында жанакындай обой кескен атайын жана канцелярский нож деп коет, ошол бычак эмес, ошо канцелярский нож табылган болчу, жанында сотовый телефон табылган болчу. Жана жертва маркум Айзада ошол жерде жана мойнунда футболка менен оролунуп, мындай сол жагында жатып калган болчу да. Азыр соттук медициналык экспертиза корутундусу күтүп атабыз. Бүгүн азыр предварительный механическая асфикция, удушение деп берип атат. Вот ошол футболкасы ошол кимге таандык экен, Теңизбаевке. Ошол автомашинасынын багажникинде кийимдери бар экен, сумкасында шашка бар экен, жана такси деген. Өзү ошо таксист болуп алектенип жүрүптүр. Эмнеде болсо шаарда 4 жыл уже Россиядан келген 4 жыл жашаптыр бул жерде. Улан Кубанычбек айткандай, эмнеден Москвадан бул разбойный нападение, каракчылык жазаптыр. Группа лиц кылып, ал боюнча соттолуптур. Предварительный информация боюнча, маалымат боюнча, ал боюнча биз атайын эл аралык запросторду даярдап койдук. Бүгүн понедельник, бүгүн жөнөтөбүз. Предварительно телефон сүйлөшүүлөр болду. Полный өздүк личностный изучение кылып атабыз. Вот азыркы учурда кылмыш иши Аламедин районунан бизге алынып атат. Өзүбүздүн кылмыш иши боюнча, похищение боюнча, адам урдоо боюнча борбордук аппаратка бул жака ГУД Бишкекке алдык ишти. Дагы Бишкектен опытный полковник тергөөчүлөр кошулду. Абдан разносторонний оперативный следственный иштер жазалып атат азыркы учурда. Вот, я хотел ответить на поставленный вопрос по фемициду. Да? Вот на сегодняшний день, согласно статистике, у нас по городу Бишкек за 2020 и 2021 год, за 2020 год было зарегистрировано 92 досудебных производств, это практически уголовных дел, по фактам похищения лица для вступления в брак. Вот из вот этих 92 случаев 75 были прекращены, 8 это было подтверждено, что там действительно имел место действительный криминал. Там были лица задержаны, так как статья предусматривает арест, они были задержаны, водворены в ВВС и дальше в СИЗО. 8 дел было направлено в суд. И на сегодняшний день вот 9 дел у нас находится в производстве еще, пока расследуется. Ну, надо сказать, что вы прекрасно знаете, что этот вид преступления, он всегда порождает такой резонанс. Вот события 3-летней давности показали. После этого было внесено в законодательство изменения в части ужесточения вот этой статьи похищения невест, да, так говоря, обиходно. Было внесены ужесточения. И с этого момента по делам этой категории фактически встречные заявления, они не играют роли. То есть, если даже поступает встречное заявление, то эти дела не подлежат прекращению. Но на практике бывает разное. Бывают звонки, осуществляют родители, выясняется, что парень с девушкой дружит, потом они по обычаям вот, совершают вот такое, вместе уезжают и так далее, они не знают. Вот, поступает звонок, а так как вы знаете, что система РПП при первичном звонке уже идет регистрация, и по ним необходимо уже проводить следственные действия, то есть полноценное расследование, то после того, как уже разбираемся, факт уже выясняем, что там никакого криминала нет, что они по-любому уезжают, что девушка выходит замуж, то такие дела, конечно, подлежат прекращению. А так, прям явного фемицида, я не сказал бы, что у нас наблюдается такой явный фемицид. Конечно, есть определенная категория преступлений в отношении женщин. Вот, есть по семейному насилию, у нас введены новые кодексы, да, по проступкам,
есть у нас понятие охранный ордер при вызове там семейного насилия, если там муж там занимается рукоприкладством, избивает и так далее, если там телесные повреждения серьезные, выходит до менее тяжкого, конечно, этим расследуем уже мы, следователи, и направляем в суд. Но если там вот семейное насилие по тяжести телесных повреждений, то занимается дознание. То есть у нас по кодексу о проступках они выдают вместе с участковым охранные ордера, после чего вносится на контроль местным участковым. Они контролируют, приходят в эти семьи и так далее. Вот, кстати, хотел бы в этой части тоже добавить, что вот нами с начала года вот внесены ряд предложений по изменению законодательства в части введения вот этого, как раньше было, ареста административного, для того, чтобы меньше было вот таких фактов семейного насилия, меньше было фактов насилия над женщинами. Раньше это очень эффективная мера была. Раньше мог каждый участковый один, даже сержант, один мог оформить это все путем протокольной формы и направить в суд. И суд мог до 5 дней применить арест. 5 дней он содержался там в специальном учреждении. После этого, конечно, уже вопросы отпадали от дальнейшего семейного насилия. Спасибо за внимание. Уважаемые журналисты, давайте это... Не торопитесь, пожалуйста. И прошу, одна просьба, повторяющих вопросов, аналогичных, чтобы не было. Постоянно говорят, постоянно скидывают пресс-релизы, да? Но сегодня мы видим, что на самом деле ваша профилактика ни к чему не приводит. Как вы боретесь тогда с этой? Как вы вообще профилактируете тогда это преступление? Во-первых. Во-вторых, почему было выбрано именно Орское направление? Вы так и не ответили ни одному из коллег. Давайте я на первый вопрос отвечу, на второй вопрос ответит, значит, начальник криминальной милиции. Значит, уважаемые коллеги, журналисты, вот я вам цифры, данные предоставлю, да, вот на сегодняшний день у нас по сравнению с прошлым годом идет снижение преступности. Если в прошлом году было, в отчетном году зарегистрировано 8452 преступления, на сегодняшний, по итогам первого квартала, значит, 6194 преступления. То есть минус идет 2258 преступлений. Мы стараемся снижать. На сегодняшний день по итогам первого квартала, значит, все особо тяжкие преступления были раскрыты. Резонансные преступления все были раскрыты. Разбойные нападения, изнасилования все были раскрыты на сегодняшний день. На сегодняшний день мы боремся именно кражам личного имущества. То есть кража с карманов, кража личные вещи, которые, значит, оставлены без присмотра, кража из квартир, грабежи. Вот это на сегодняшний день является нашим бичем. Мы на это обращаем внимание, везде, всюду анализируем. У нас идет анализ, недельный анализ, ежедневный анализ, место это совершения преступления, метод совершения преступления, время совершения преступления, дни недели. То есть, учитывая, значит, сезоны года, мы все анализируем. На сегодняшний день вся милиция борется с преступностью. Так что я могу гордо сказать, что большая профилактическая работа ведется. Я в этой занимаемой должности уже 2-й месяц. С первых же дней я где-то 18 часов в сутки нахожусь на работе и 18-19 часов работаю и заставляю работать всех сотрудников, потому что это наша столица. Все приезжие, все с регионов, а также приезжие иностранные граждане дают оценку по городу Бишкек. Поэтому мы все меры принимаем по профилактике, предупреждению, пересечению и раскрытию всех видов преступлений. Спасибо. По второму вопросу. Бирок сиздер ушу шаар милициясынын жетекчиси катары бүгүн ал жүрүп отуруп, чаламанды жак түшүндө камерага түшүп калган кызды уурдап алып өлтүрүлгөн өлүм үчүн, окуя үчүн жеке ким жоопкер деп ойлойсуздар? Ошо өзүңүздөр жоопкер сиздерби? Себеби буга чейин ички иштер шаардык милициясынан 2 гана пресс-релиз берилди, ошол уурдоо боюнча. Эмнеге мамлекеттик телеканалардан издөө жарыялаган жок? Эгерде ал милиция ушул Арашанга жеткенге чейин башка айдоочулар, ошол жерде шаар тургундары көрсө кабарламак да, эмнеге мындай
айгай салган жоксуңар дегендей да. Себеби кээде жөн гана шаардык милициянын бир 2 кызды же бирөөнү үйүнө жеткирип суукта жеткиргенин алып чоң пиар менен баракчаларына чыгат. Бул окуя болсо ушу кыскача пресс менен гана чектелген да. Эмнеге ушундай бир мамлекеттик телеканалдардан издөө салабыз ушундай машинеге ушундай кыз уурдалган деп берген жок. Себеби анын жыйынтыгында милиция эч нерсе кылбайт. Бул жерде чабандарды таап атпайбы? Бул жерде кылмыштын бетиндин ачылат дегендин деле бир логикасы жок. Себеби барлык журналисттер ал жагында чабан партияны өлүмүн бар шектелүү болот. Мен түшүндүрүм сиздин сурооңузду. Кимде? Урматтуу журналисттер, уважаемые журналисты, мы все понимаем вашу обеспокоенность. Мен туура түшүнөм сиздердин бүгүнкү күндөгү переживанияңыздарды. Бирок ар бир кызматтын өзүнүн функционалдык милдеттери бар. Да, бүгүн биз кылмыштылыктын алдын алуу, анын үстүнөн кармоо, анын болгон кылмыштардын бетин ачуу менен иштейбиз. Биз силер ар бир кылмыштын ошол жанагы окуясы кандай убакта, кайсы убакта болгондугу тууралуу сөзсүз түрдө бизде анализ жасалып, ошонун негизинде багыттамалар иштер жүрөт. Ошол эле күнү бардык жака багыттамалар, башкача айтканда, орусча айтканда ориентировкалар регион боюнча берилген. Андан сырткары перехват операция деп коебуз. Перехват операциясы берилген. Бизде бүгүнкү күндө УПСМ дейбиз, жанагы патрульный милиция жүрүп атпайбы? Ошолордун жөө жүргөндөрү дагы бар. Машина менен патрульда жана мигалка менен жүргөндөр да ошолордун бардыгына участковыйларга бүт шаардагы иштеген кызматкерлерге бардыгына багыттамалар берилген. Андан сырткары региондорго да багыттамалар берилген. Эми биз баягы тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн ошол кылмышка шектүү болгон бардык атуулдарды өз убагында мыйзам чегинде чара көрүү үчүн көп нерселерди коомчулукка айтканга мүмкүн мыйзам жол бербейт. Ошону да туура түшүнүңүздөр, урматтуу журналисттер. Кармана бүгүнкү күндө азыр шектүүлөрдү дагы билебиз биз. Атын айта албайбыз, себеби дегенде мыйзам бизге ачык айтканга жол бербейт. Качан кармалып жоопкерчиликке тартылгандан кийин жанагы тергөө начальник айткандай, сиздерге сөзсүз түрдө кошумча бул резонанс болгон кылмышты сөзсүз түрдө коомчулукка биз тийиштүү деңгээлде ачык, жөнөкөй тил менен, жалпак тил менен коомчулукка жеткиребиз. Сиздер үйлөнүү максатында 3-4 айдан бери сүйлөшүп жүргөн деп айтып атасыздар. Ошол эле учурда 3-4 күндөн бери же 3-4 айдан бери машинада жашап атканын айтып атасыздар. Бул логика жагынан алганда туура келбейт. Үйлөнүү максатында экенин сиздер кантип тыянак чыгардыңыздар? Кошумча бул жерде деген кыз тирүү калмак. Эгер апасы менен арыз жазганда сизге мисалы сиз телефон менен сүйлөшкөндөн кийин ал мен жакшы элем деп айткан, бирок ошол учурда эле эмне үчүн издөөнү салган эмессиз? Ошол кыз айткан кайсы адрес менен билечи? Кызым, мен жооп берип коеюнчу. Мына сиздин сурооңуз боюнча кайталап коесузбу? Сыргак Наждактуудан сиздер айтып атасыздар 3-4 айдан бери үйлөнүү түшүндүм. Алар мындай, жанагы сиздер бул тергөө начальниги менен криминалдык милиция кызматынын начальниги айтып кеткендей, тиги таксисттерди арендага алган такси болуп атпайбы? Ошол арендага Кара Балтадан жанагы Honda Civic кызыл түстөгү машина Кара Балтадан алынган, биринчи арендага алганда тиги өлтүргөн баланын иниси алып атат. Биз өлтүргөн баланын иниси аркылуу ошол эле күнү алып чыгып туруп, агасы ким, бул машинанын ээси ким деп туруп териштирген учурда агасы жөнүндө, каяктан келген агасы, эмне каякта жашайт, үй бүлөсү барбы, жокпу, эмне себептен Honda Civic'ти бергендиги тууралуу бардык акы-чүкүсүн териштирген убактан бул ошол такталуу келип чыгып атат. Экинчиси, ошол эле күнү апасы келип туруп бизге жанагы бул апасынан саат 10:30 иштеген жеринен апасына чалып атышат. Эжеке, кызыңыз жумушка келген жок, тигүү цехине келген жок дегенден анан апасы билип атышты. Тигүү цехине келбегендигин билип, анан милицияга барып арыз жазганда апасы менен сүйлөшүүлөр болуп атат. Башкача айтканда ошо 5-инен бери эле тиги жок болгон кыздын Айзадан туугандары тарабынан дагы берки кимдин Теңизбаев Замирдин туугандары менен биз бүгүнкү күндө тынымсыз иштерди жүргүзүп аткандыктан келип чыгып аткан маселе. Булар алар үйлөнүү максатында экенин ал жерде тиги иниси айтып атат. Үйлөнөм ошол кызга деп. Тиги таксисттерди нанимат эткенде мен үйлөнө турган кызым деп жана таксистке айтып атат. Бүгүнкү күндө таксист камакта отурбайбы? Анын берген көрсөтмөлөрүн биз бардыгын иликтеп туруп, анан жыйынтыкта туруп силерге айтып атабыз да. Кызым, мен сиздин сурооңузга жооп берейин. Мындай да, бизде базовый станциялар, сотовый операторлордун базовый станцияларды ар бир 100 метрде эмес да, айылдарда, уксаңыз сөздү,
айылдарда бир маселен бир соту оператордун бир жерде коюлган радиостанциясы бир 10 километр жерди аймакты мындай камтышы мүмкүн да. Ошон үчүн биз жеринде бүт айылдардын арасында, көчөлөрдө жамгыр жааганда байланыштуу Honda Civic кичинекей жанагындай машина болгонуна байланыштуу биз талаага кирип тыгылып калат деген ой болгон эмес. Бүт көчөлөрдү, айылдардын арасын, анан соту эмеден чыккандыгына байланыштуу бүт населенный пункттарды кыдырганбыз да. Себеби так адрестерде бир эле антеннаны көргөзөт, радиусу ошол бир 5-6 километр жерди көргөзүшү мүмкүн да. Ошон үчүн биз именно турган жерди көргөзө алган эмес, техникачы. Экинчи микро көрсөткүлө. Бул боюнча мен сизге айтып атам. Бул геолокациясын биз уже эртеси билген, антенны саат 7-де звонок болуп атат. Сотовый оператор 7-де иштебейт. Геолокациясы эмки күнү билип атабыз. Негизи жалпы Эң башында мен сизге айткандай, бул адрести деген таш төбө деп көрсөткөн. Башка жакта көрсөткөн. Живой массив. Анткени үйлөнүү максатында биз деген бүт деген обстоятельствосын билбейбиз да. Бул каякта жашайт, эмне жашайт деп конкретно билчү эмеспиз. Ошол именно ошол убакта. Ошон үчүн биз деген тинтүү иштерин, прочёсканы деген живой массивтерден карап жүрдүк. Кыз эмнеге ала качат? Үйүнө апарат да. Биз бар карап туруп, Мен кошумча айтып коеюн, урматтуу журналисттер. Бул жерде биз жанагы Ошский направление исключение болуп атпайбы? Тиги эмеден кийин, Агордодон кийин, акыркы камерадан кийин биз барып туруп тиги немени текшергенде, Сосновкадагы камераны текшергенде, ага чейинки жолдогу камералардын баарын текшерип барганда убакыт кетип атат да. Текшергенде ал жакта жок болуп чыккандан кийин анан биз көл тарапка кеткен группадан сурап атабыз. Алардан аерде да жок. Ылдый тарап кеткен жанагы мына эмеге граница, Казакстандын границасына кеткен. Башкача айтканда бүт чоң көчөлөрдөгү болгон камералар аркылуу текшергенде жыйынтык чыкпай калып атпайбы? Андан кийин биз ойлодук, телефон өчүп калып аткандан кийин, значит шаардын ичиндеги бир себеби ал баланын постоянно жашаган жери жок. Кыз менен чогуу экөө кетип атат. Булар бир нерсени түшүнсүңөр, тиги үчөө түшүп калгандан кийин экөө кетип атат. Башкача айтканда ошол жанагы 47-чи колониянын жанынан кийин эле бир алып качкандан кийин бир 15 мүнөттөн кийин экөө уже свободный эле кетип атат. Кыз аркада отуруп кетип аткан болуп атпайбы? Түшүнүп атасыңарбы? Анан кое туруңуз. Анан биз ошондо анан шаардын ичиндеги дагы чүйдүн тегерегиндеги дагы бүт болгон гостиница, частный гостиницабы, мамлекеттик гостиницабы, жанагындай жатаканаларбы же тапшырылган квартиралар, ошолордун арасында издөө иштерин күндөп-түндөп жүргүздүк да. Бул деген чоң иш жасалды. Эми мунун баардыгын азыр сиздерге бир 15 мүнөттүн же жарым сааттын ичинде айтып берүү өтө кыйын. Эми бул каргашал кызды ала качып кетип, анан трагедия окуя менен аяктаган биринчи учур эмес да. Эми ушул боюнча сотовый оператор менен сүйлөшүп, какой-то бир кыска мөөнөттүн ичинде запрос алып, уруксат алуу боюнча иштеп жүргүзүлөбү? Мен айтып коеюнчу, урматтуу журналисттер. Мына мен айттым, 2 айдын тегерегинде иштеп атам депчи. Келгенден баштап мына тергөө начальниги дагы тиги криминалдык милиция кызматынын начальниги да турат. Биз бүгүнкү күндө 19-жылы 1-январдан кирген мыйзамдардын, кодекстердин бардыгына өзгөртүү киргизүү боюнча пачкалаган сунуштарды бердик. Мына буйруса эртең бүрсү күнү конституцияга өзгөрүү кирип мына шайлоолор тынч аман эсен өтүп кетсе, муну сөзсүз түрдө каралат буларчы. Биз жанагы административный арест боюнча карабасак болбойт. Дагы азыркыдай өзгөртүүлөр боюнча жана техникалык жактан убагында алуу маселеси боюнча тергөөчүлөр кайра эле өздөрү ошол жерде соттун чечимин күтүп отурбастан өздөрү чечим чыгара турган толгон токой маселелер боюнча биз пачкалаган кодекстерге, мыйзамдарга сунуштарды бергенбиз. Булар эми каралат. Бүгүнкү күндө дагы ушу мындайча айтканда комиссиялар тарабынан ушул изилденип атат. Бул өзгөртүүлөрдү киргизмей сайын биз мурдагыдай тартипти киргизмей сайын кыйын боло берет да, ошону биз силерге айтып коелу. Биринчи радиодон дегеле бул сыяктуу окуя биринчи жолу катталбай эле Бишкек шаарында. Негизинен мындай эскертүү болуш үчүн жазанын кандай түрү менен ээ болушат ушул эмелер? Чектөөлөр кандай жаза менен бир болобу? Бул беренет жана айтылып кеткен эле 175-чи беренет жаңы кылмыш жаза кодексинин 175-чи беренеси биринчи бөлүгү боюнча шектүү айыпталуучу 7,5 жылга чейин
максимум. Экинчи бөлүгү боюнча жанагындай жашы жетелең кызды алгачу өзгөрүүлөр киргизип ошол абдан ужесточение болду. Мен айтып атпаймынбы, 20-жылы биз 8 факт боюнча 12 кишини сотко арест кылып жөнөткөнбүз. 8 факт боюнча анткени ал жерде 12 кишинин үчүн ал жерде группа лиц алага чогулушкан фактылар. Ошолор сотко жөнөттүк. Жаныбекова чогулган барометр. Мына Бурулайдын окуясы кайра кайталанып жатат да, андай да ушинтип резонанс болуп эле токтоп калганда, Бурулайдын кызды алгач барып өлтүрүү боюнча шуна бунун Айзадан окуясы кайталанып да, дагы кандай 7,5 жыл аз эмеспи? Мисалы, ушинтип алгач кетип адамды өлтүрүп коюп 7,5 жыл аз. Бул кандай коопсуздук чаралары болот? Дагы кайталамай кандай кепилдик бере аласыздар? Анткени ошол үчүн да ушундай чоң резонанс жаратып туруп, анан токтоп калганда, мына дагы ошо көп жыл өтүп эле кайра кайталанып атат да. Азыркы урматтуу журналисттер, азыркы кылмыш жаза кодекси боюнча эң максимальный наказание жана лишение свободы 15 жылга чейин кесилет. Бирок бул именно ошол бул берене менен өзгөртүү киргенде абдан көп талкуу болгон, коомчулукта, законодательдерде ошондой мнение келтирип, ошондой наказаниясын ошончо эмне кылышкан да, выбирать этишкен. Мен биз ойлойбуз, эми азыркы учурда разный ситуация, ар бир разный ситуация болот, анткени ал жерде азыр бул кылмыш иштерди кыскартууга жол берилбейт. Жанагындай встречный заявление менен кайрадан кыскартууга жол берилбейт. Буну менен дагы жанагындай мындай да случайлар болот. Жигит сүйлөшүп жүргөн кызын алып кетет, ата-энеси телефон чалат, урдап кетти деп иш козголуп калат, реестрге кирип туруп, анан ал жакка барат. Ал жерден уже кыз макул, мен калдым, мен күйөөгө чыгам деп туруп, макулдугун берет. Бирок кылмыш иш козголуп калды. Жанагындай кайрадан арыз жазганда ата-энеси жазат. Болду, биз арызды алабыз, эмне кылалы десек, ал жерден мыйзам жол бербейт ага, кыскартууга жол бербейт. Ошон үчүн жанагы урдап кеткен действительно факт болсо, ал жерде в любом случае сотко жөнөтүш керек болуп калабыз да биз. Ошон үчүн андай да случайлар болду, сотко жөнөтүп аттык. Ал жерде жанагы жаңы семья пайда болуп туруп, кайрадан разрушаться этип калып атты да. Бул жерден поэтому абдан аккуратно подходить этиш керек. Соучастниктер бирдей эле жаза алат, анткени эмнеси винасы бирдей эле, разграничение жок. Действиялары, умысел баары бирдей кетет. 7,5 жылга чейин сот чечсе болот камакка алынууда. Менден бир суроо. Уважаемые журналисты, я вас перебью. Вы уже несколько раз задаете. Дайте, пожалуйста. Коллега, подождите, я говорю. Коллега, дайте своему молодой человек. Представьтесь, пожалуйста. Спутник маалымат агенттиги Столбек. Менде суроо, коопсуз шаар деген бизде мисалы ушул тартипти шаардагы анан ушундай кылмыштуулуктарды менен күрөшүү үчүн, ошолорду алдын алуу үчүн ишке ашкан эмеспи. Анан азыркы күндө бардык эле унааларды гана карап, штраф айыппулдарды гана карап аткандай болуп атат да. Мисалы ушу шаардын ичинде болуп аткан кылмыш же какой-то бир окуяларды видео жазуу байкалып турат да. Ошону көзөмөлдөп серверде видеолорду карап турган адамдар барбы сиздер? Ушуга окшогон окуялар, мисалы кече жакында эле бир ит кол салды немегечи, бир бала менен бир келинге. Ошого окшогондор сиздер карап учурунда ошого реакция көргөн барбы сиздерде? Жокпу? Бул бир суроо. Экинчи сурообуз эле, жакында биз ушул окуя боюнча спутникте маалымат тербизип өткөндөй элек, ошого шаардык миссиянын башчысы сиздер Мен барып берейин, чакырсаңыздар эртерээк айтып койсоңуздар барып берейин. Мен бүгүнкү күндө ушу шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчиси катары коомчулукта болгон бардык маселеге барып элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мыйзам чегинде өзүм эле эмес, өзүмдүн кесиптештерим ала барып туруп, элдин бүт көйгөйүнө мыйзам чегинде тикеден тикке туруп берүүгө мен милдеттимин. Ошон үчүн бүгүн ушул жумуш таркалып аткан. Экинчиси, жанагы безопасный город боюнча урматтуу журналисттер, бүгүнкү күндөгү безопасный город боюнча коюлган камералар негизинен бүгүнкү күндө коомдук жайларда, элдер көп жүргөн жайларда коюлган. Бишкек шаардыгынын бардыгын мындайча айтканда али камтый элек. Бул Бишкек шаарында башталып атат. Бул коопсуз шаар бүгүнкү күндө аягына чейин бүтө элек. Биринчи фазасы бүткөн, экинчи кийинки фазалар бар. Бул дагы келип жанагы финансовый
эмеге такалат да, акчанын каражаттын бардыгына такалат. Канчалык каражат ошол нерсеге бөлүнсө, ошончолук биз дагы сиздерге окшоп ынтызарбыз. Бир эле борбордогу баягы мындай кесилишкен көчөлөр эмес, шаардын тегерегинде жайгашкан эме конуштар, ошондой эле бүт бардык эл жашаган, эл баскан жерлерде ушундай камералар болушуна биз дагы ынтызарбыз. Мен ойлойм келечекте болот. Инцидент произошел в 7 утра, в 7:30, так? Видеокамеры, безопасный город. Машина направляется на северную сторону. Вы почему-то ищете, делаете первым делом, отправляйтесь в южную сторону. Скажите, пожалуйста, как работает на сегодняшний день вот именно вот эти камеры? В городе сколько всего их? Сколько рабочих в рабочем состоянии, сколько в нерабочем состоянии? Или все-таки в итоге это халатность получается? Нет, поймите правильно. Мы с первой же минуты, когда мы уже доступ получили к этим камерам, мы уже по направлению поняли, что машины направляются не в северную сторону, а в западную сторону. Не восток, а в западную сторону. Там уже, я же сказал, что до Агарго доходит. А по вопросу, значит, оба машины двигаются, значит, останавливаются возле, значит, колонии 47-й, мужчина, который рядом сидел с той девушкой, он пересаживается в это такси Honda Fit, и девушка с водителем уезжает, они в сторону Агордо, понимаете? А тех таксист привез, на Волжском рынке оставил. Понимаете, да? А насчет, значит, всех камер, которые безопасны городу, это вопрос к нам не относится, поэтому это вопрос компетентным людям. Кража получается именно в малиновой, вот в красной машине, и на поле тоже красная машина. Как они могут там пересаживаться с одной машины на другую? Нет, вы видео видели? Видео конкретно, значит, водитель, который хотел украсть девушку, он садится за рулем. Рядом садится его друг, будем говорить, знакомый, с девушкой. Они троем садятся. А в другой такси садятся еще двое парней, понимаете? Они следом за ним едут, и возле 47-й колонии, это мы определили по, значит, видеокамерам. Значит, останавливаются обе машины. Который рядом девушкой сидел, значит, мужчина, оттуда слез, пересел в такси, они уже уехали в другую сторону. Дальше, после 47-й колонии, сзади сидит девушка, а впереди сидит вот этот, значит, гражданин, то есть Замирбек, да? Они вдвоем едут в сторону запада. Мы сейчас работаем, давайте не будем, значит, мешать следствию. По результатам мы все подробности вам дадим. Девушка, не представьте еще раз, чтобы слышно было. Как Экспедия Земля Мусоралиева. Вы говорите, что в должности находитесь 2 месяца и раскрываете более резонансные дела. Но до сих пор неизвестно, что сделал Камилу Душибаева. Идет какое-то следствие, есть подозреваемые, что с ним? Разрешите ответить? Дело Камилы Душибаева в производстве города Бишкек не находится. По территориальности, я как знаю, занимается совместно с центральным аппаратом МВД и Чуйской области. Эми сиздер туура түшүнүңүздөр, биз биринчиден жоопкерчиликтен качпайбыз. Ар кимдин өзүнө жараша функционалдык милдеттери бар. Мен айттым го, жана айтып кеттим, биздин үстүбүздөн дагы ичкиликтөө кызмат тарабынан текшерүүлөр жүрүп атат. Алар тийиштүү деңгээлде ошо жоболордун мыйзамдарынын негизинде алар сунуштарын беришет. Менин негизги максатым бүгүнкү күндө кылмыш жасаган кылмышкерлерди тез аранын ичинде таап, ошолорго кошумча болгон кылмыш эме жанагы кылмышка шектүүлөрдү тез аранын ичинде таап, мыйзам чегинде жоопко тартуу. Да, насколько мы знаем, ее собрали, да, в Бишкеке и водворили в МВС для этого. Что сейчас с этим делом вы можете сказать, да, и где он, то есть его водворили, двое никуда, и по какому конкретно статье возбуждено дело досудебное производство? Ну,
Если на Иссыкуле задержали, скорее всего, если похитили, если на Иссыкуле, значит, это дело не в нашем производстве, занимается Иссыкульская область по месту совершения. То есть вы дело передали в ГУВД, в Бишкека вы говорили, а также ГУВД занимался? По этому делу, по Октябрьскому, да? По этому делу следствие ведется, его планируем направить в суд. Следствие ведется, да, в Октябрьском ГУВД. А какой статьи, где он сейчас? 170, также 175 статья, похищение лица. Задержанный район Сунцов. Задержанный район. Задержанный был избрано мера пресечения в отношении него. Он находился здесь в ВВСе, но сейчас я точно не могу сказать. Может быть, его в СИЗО или там другая мера пресечения была. Последнюю информацию в части меры пресечения мне, честно сказать, нет. Вот вопрос. Вы говорили, что инициируете ряд поправок к закону ПК, да, по охранному ордеру, по аресту. Скажите, после данного случая будет ли инициирован проект закона от ГУВД Бишкека по ужесточению наказания за похищение девушек? И до какого? Можно дополнить еще один вопрос? Может быть, вы хотите внести какие-то поправки, которые помогут в дальнейшем такие случаи намного быстрее расследовать, чтобы не было бюрократии? Может быть, именно по таким Да, совершенно верно. Очень хороший вопрос, спасибо. Ну, мы, ГУВД, являемся структурным подразделением МВД, и по полномочиям мы не можем вносить эти поправки и так далее, или инициировать какой-то закон. Мы внесли пакет буквально где-то практически по 98 статьям, по 3 кодексам предложений и изменений кодекс уголовный кодекс, кодекс о проступках и кодекс процессуальный кодекс, уголовно-процессуальный кодекс. Как раз согласно этому кодексу, так как мы работаем практически на земле, можно сказать, мы ежедневно сталкиваемся с многими сложностями процедуры расследования. Надо признать, что с введением нового кодекса процедура расследования усложнилась. Любое следственное действие следователь, как раньше, самостоятельно принять не может. Он должен получить согласие в прокуратуре, и после этого они вместе идут в суд, после чего следственный судья, заслушав это все в судебном заседании, выносит свое решение. То есть, действительно, даже наложение ареста, все процессуальные действия, связанные с конституционным прав людей, были поручены судам. И все ходатайства о избрании меры пресечения, все это сейчас вносит только прокуратура, надзирающий орган. Эти действительно сложности, они сильно мешают в оперативном раскрытии многих преступлений, таких и в том числе особо тяжких преступлений. Но мы надеемся, нет, будет как раз вы сами знаете, и генеральный прокурор, и в МВД у нас создана специальная группа в управлении правового обеспечения, где прорабатываются эти поправки, и они будут инициироваться перед Joe Kinesian о том, чтобы, возможно, даже будут совершенно новые кодексы, либо будет очень много поправок. Но в любом случае ЕРПП, он как веяние нового времени, оно тоже очень много полезных там положительных моментов есть, оно останется. Например, было предложение ввести платную тонировку, а сейчас, когда мы были на конференции, вначале говорили, что из-за тонировки как раз таки не видели тела. Насколько вообще это предложение актуально, обратно платную тонировку ввести для богатых машин, которые, возможно, могут совершить какие-то преступления и не смогут сразу распознать, просто потому что что-то тонировали или нет. Насколько вообще это? Для следственных органов, конечно, но в данном случае я хотел бы просто уточнить, человек, который свидетель наш, он находился на большом расстоянии, он думал, что машина застряла, он близко не подходил, только на третий день уже подошел. И задние только у него стекла были затонированы, и ему пришлось в передней части посмотреть, и тогда он увидел. Но я тоже в этой части согласен. Тонирование как и для службы криминальной милиции, для оперативников, так и для следователей, конечно, затрудняет процесс доказывания, процесс расследования, процесс установления. Мы знаем, что 90% преступлений совершается на автомашинах, либо с использованием автомашин. И в свете наших камер безопасного города это все должно быть актуально. Мне кажется, это на сегодняшний день может быть вопрос с разрешением преждевременный для следствия.
Менде бир суроо мындай, мына силер азыр айттыңар, буга чейин биринчи кезекте азыр ишти тергеп, иликтеп, аягына чыгаруу депчи. Бул айтайын деген жоопкерчилик маселеси силердин жетекчи катары, бөлүмдөрдүн жетекчилери катары иликтөө ушул ишти аягына чыгаргандан кийин иликтеп бүткөндөн кийин жеке өзүңөр отставкага кетүүгө даярсыңарбы? Анткени азыр социалдык тармактарда бардыгы тең ички иштер министрлигинен баштап отставкасын талап кылгандар бар. Бир катар депутаттар дагы талап кылышты бүгүн. Азыр мага телефонограмма келди, азыр эле бизди саат 12-ге ушу пленарный заседание жогорку кеңешке чакырып атыптыр. Ошол жерге да мен барып. Суроо жооп берип койсоңуздар. Мен түшүнүп атам. Отставка боюнча. Мен ички иштер органдарына 33 жылдан бери иштеп келатам. 33 жылдык ушул тажрыйбамда оор кылмыштар менен дагы, жеңил кылмыштар менен дагы, орточо кылмыштар менен дагы, башка толгон токой кылмыштар менен иштеп келатабыз. Биз бүгүн мен жана айттым, мен 3-чү жолу кайталап айтып атам. Бүгүнкү жеке милдетим ушул кылмышты аягына чейин чыгаруу. Андан кийинкисин дагы көрүп жатабыз. Демек, отставкага кетүү маселесин ойлогондо ойдор болду. Мен айттым, жооп бердим. Уважаемые журналисты, наша пресс-конференция завершается, мы уже почти 1,5 часа здесь находимся. Также нашему руководству необходимо тоже не опоздать и прибыть на очень важное совещание, может быть, даже напрямую вынести. Поэтому я думаю, если какие-то вопросы будут, мы еще увидимся. И подробности, конечно, будем сообщать по мере поступления. Коопсуз шаарга көп дагы шек келип атат, канчалык ал адамдардын коопсуздугу үчүн иштеп атабы же жарандардын эле капчыгын кагуу үчүн иштеп атабы? Эми сиздер туура түшүндүңүздөр, коопсуз шаар бүгүнкү күндө иштеп атат. Колдон келишинче болгон камералар, иштеп аткан камералар, башка дагы бир техникалык каражаттар кылмыштардын ачылуусуна, элдин коопсуздугуна жардамы тийип атат. Бирок коопсуз шаар бүгүнкү күндө мен билгенден аягына чейин чыга элек. Биринчи гана фазасы бүткөн, калгандарын дагы бүтүрүп, мен жана айтып кетпедимби, бардык Кыргызстандын бардык жерлеринде ошо коопсуз шаар иштей турган деңгээлге жеткенибизде ошончолук жеңилдик болот. Рахмат. Бирок камера иштегенине карабай киши өлүмүнө чейин жетти. Эми бардык жерде бүгүнкү күндө камера жоктугун мен сиздерге айттык го. Туура түшүндүңүз. Бир окуя боюнча айтсак, бир аптадан өтүп кетип атат, Жок, бул 5-inde болгон. Ага чейин эле мурдалганда бир окуябыз, Жок, 5-inde болгон. Сиз тактабайсызбы? Рахмат сиздерге, барыңыздар. Огромное спасибо.